Альхамдулиллах сөзү таразаны толтурат. Биз көп айткыла альхамдулиллах, анткени пайгамбар айтат: эң жакшы зикир бул ла илаха иллаллах, ал эми эң жакшы дуа бул эмне экен? Альхамдулиллах. Бул сөз ушунча улуу сөз, туугандар. Асман менен жер эгерде ушул чын ыклас менен айтылган альхамдулиллах сөзү чын ыклас менен айтылганда, асмандын үстүнө, жети катар асмандын үстүнө ушул сөздү кое турган болсо, үн чыгарып кычырайт экен, көтөрө албай сообун. Качан пенде Алла Таалага шүкүр айтып же болбосо мактоо айтып, бир акыбалда альхамдулиллах десе, Алла Таала өзү кудурети менен айтат экен: «Бул пендем, — дейт, — бул пендем меники, — дейт экен. — Мен кааласам жазалайм, кааласам».